Haqiqatdan bular yurtboshidan yalchidi. Qamchibek Tashiyev ikkalasi shu darajada Qirg'izistonni kuchaytiryaptiki, hattoki o'sha dunyodagi eng lider davlatlardan biri Xitoyni prezidenti Si Szinpin ham tan olyapti. Agar Qirg'iziston shunday ketsa, O'rta Osiyoda ikkinchi держава bo'ladi deyapti. Ko'ryapsizlarmi? Мен, туугандар, дагы бир пахта коеюн деп атам. Пахта коюп, эми эмнеге жетем, бир Кудай билет эми. Жүрүңүздөр. Короче, туугандар, бул жака дагы парк ачылып атыптыр да. Эми бул жака дагы ажолбуздун чоң бир салымы бар да. Ошондой бир инвесторлорду алып келип, мына ушундай Кыргызстаныбызга мына ушундай бекер парктарды куруп салдырып бергениге ажолбузга рахмат да, Алла ыраазы болсун. Азыр бул жакта мен сурадым да. Могул аттракцион, ушул сыяктуу адамдар, балдар ойной турган, эс ала турган жерлердин баардыгы платныйбы же бесплатныйбы десем, баардыгы бесплатный деп атат да. Фонддун негизинде курулуп аткан парк болуп эсептелинип атат дейт. Эми укмуш ачылып атыптыр да. Бул жагында Кут микрорайону болуп атат. Мына жана ошондой эле поле курулуп атат, килтейген. Айтор, Кыргызстанда бир канча өзгөрүүлөр, алхамдулилля, болуп атат. Эми, туугандар, буларды мен эмне үчүн чагылдырып жатамын? Жанагы мен жогоруда айтып өткөндөй эле, койнунда котуру бар адамдарды көрсүн. Ошолор бийликке убагында каршы чыккан эле мына өнүгүүлөрдү көрсүн деген бир максатта булардын ар бирине чыгарып атам. Бул биринчиден, туугандар. Экинчиден, мен эмне үчүн чыгарып атам, туугандар? Эмнеге эле пахта коюп атасың, пахта коюп атасың деген сөздөрдү сүйлөп атасыздар, туугандар? Эми ажобузга мына ушундай жактан колдоо көргөзбөсөк, анан биз, блогерлер, каяктан колдоо көргөзөбүз эми мисалычы? Чисто Алланын ыраазылыгы үчүн жана ошондой эле ажобузга колдоо үчүн эле мына ушундайларды тартып келип атам, иншалла. Бул жактын ачылышы, туугандар, аз күндүн ичинде болуп калат экен. Ошондуктан жакшы Кудайдан тилейли и ошондой эле ажобузга дуба кылганды унутпайлы. Биз үчүн, биздин үй бүлө үчүн, балдар үчүн жакшы күн болду. Мынакей, көк сокурду тилеген эки көз дегендей, балдарым канчадан бери биз менен чогуу жашайт, ата энеси менен, кайненелери менен. Мына үйлүү жайлуу болуп. Рахмат президентке. Мына биздин ажобуз илгерide 35 жыл мурун келгенде неберелерибиз менен үйлүү болуп калмак экенбиз. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич. Жыйынтыктарынын үзүрүн көрүп жатабыз. Бул четинен жарандарыбызга тапшырып келе жатабыз. Турак жай маселеси бүгүнкү күндө элибиз үчүн эң курч темалардын бири болуп келгендиги талашсыз. Ага болгон муктаждык жана суроо талап демографиялык жактан өсүшү, жаш үй бүлөлөрдүн өз алдынча жашоонун куруусу, чет өлкөдөн кайтып келип жаткан миңдеген мекендештер. Алла Таала ушул эжекебизге мынакей дагы ушунча каражат берди. Мына, эжеке, алыңыз муну, Кудайым сизге берди. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун, туугандар. Мынакей, сиздер себепчи болуп, эжекебизге мынакей баласына чогулуп атат. Буюрса, дагы да ушуңуздардан жазбай, каражатты токтотпостон, мурда салган инсандар болсо, мына жума сайын дагы салып турсаңыздар, буюрса, эжекебиздин каражаты ушул баласына деген операциясына деген чогулуп кетет, иншалла. Ар бир кадам таштап басканы бала үчүн оору. Ал башка балдардай болуп чуркай албайт. Элмырза азапсыз жашай албайт. Анын өмүрүн сактап калуу үчүн 31 000 доллар операция үчүн керектелет. Анын атасы каза болуп калган. Жалгыз бой апасы баласы үчүн күрөшүп келет. Ар күнү апасы баласынын ооруп жатканын көрөт. Эненин жүрөгү тынчтыкты каалайт. Ар бир которгон акчаңыз бала үчүн жаңы жашоого дем болот. Ар бир жакшы тилегиңиз бала үчүн колдоо болот. Төмөндөгү реквизитке жардам колун сунуп кетиңиздер. Себепчи сиз жана биз болуп калалы. Банк Мухамбек П, Россиядан Альфа Банк Аскар Али А деп чыгат, туугандар. Мына ушул бала уюштурган теплоход болобу, кафе болобу, ушул бала уюштурган концертке, улуу урматтуу москвалыктар, барбаңыздар. 2500 рубльңуздар жалко. Ырчылар ал акчаны биз албайбыз, бүт уялбай чөнтөгүнө кирет. Буйрубай калсын, буйрубайт бул акча десем, акча сага буйрубайт десем, сен дейт, балаңдан көр дейт. Мына менин балам жанымда отурат, эч күнөөсү жок менин балам. Мен баламды антип тарбия берген эмесмин. Мен балама айтам дайыма: колуң менен эмес, даже бирөөгө тилиң менен азап бербе, балам, деп. Даже менин балам бирөөгө комментарий калтырбайт. Мен всегда жазам, айтам: балам, жакпайбы, просто өтүп кет, комментарий калтырыштын кереги жок деп. Туурабы, балам? Мен ушул айможоктой балама азылды кечинде. Балам асылып баштаганда, мен буга чейин үч бала жоготконмун, эки кыз, бир уулду жоготуп, 11 жолу выкидыш болуп атып, Алладан сурап төрөп алган балам. Бул балам, кызым жөнүндө, мен жөнүндө сүйлөсүн, бирок менин балам, кызым асылган адамды тытып жеп коем. Ичине бир койдум шакалды, ошо кармап туруп ичине бир койдум. Эмне дейсиң дедим. Десе, менин читтен апам бар деп, жанагы голубойлор туруп алып бир сүйлөйт. Астафирулла, менин жоолугума чейин асылды. Жоолук салынып алып, сен ушинтесиң дейт. Эй, мен эмне, сага жиндимин, жоолугума асылба дедим. Жоолукка келген бар, келе албаган бар. Сен менин жоолугума эмне асылып атасың дедим. Сен жоолуктагылар анткенге болбойт, мынткенге болбойт. Анан сен биздин концертибизди коюп, сен деген 5 миллион иште. Анан ызылдап тызылдап адамдарга бизди жаман көргөз. 2,5 миң рубльдан ар биринен алып алып, буларга теплоход коюп бербе, астына нормальный тамак коюп бербе. Анан кийин мен, кудай карап турат, анан мен жамандык көрүп, мен балдарыман көрүп калышым керекпи? Ичке соктум, ишенесиздерби, иттей соктум. Ошол жерде турган бир ошол 5 миллион албасам дагы, ошол өзүмө тиешелүү 560 000 рубльди алыптырмын. Ошол рубльди алсак дагы, мен ошону уруп алганыма аябай ыраазы болдум. Сиздердин атыңыздардан уруп алдым. Ассалому алейкум, урматтуу Токтогул, биягы Аксы, Ала Бука, Таш Көмүр, кыскасы, Ош тарапка чейин жашагандар, мына бул Токтогул көлүнүн жээгинде мындай сонун эс алуу жай курулган экен, эң сонун экен. Ысык Көлгө чейин барып, акча коротуп, узак жол жүрбөй, мына ушул жерге келип эле эс алсаңыздар болот экен. Мынабу көлдүн жээги жакын, сууга түшсө да болот, жатса да болот, баардыгы иши, баардык условиясы менен экен, эң жакшы экен. Келиңиздер, эс алып кетип турсаңыздар, эң сонун болот. Тоо десең, тоо бар экен, суу десең, суу бар. Келиңиздер, жакшы экен. 10-июль, Ала Белде кар, сонун кар жаап атат. Арабтар суктанып бүтпөй атат. Кетели десем болбой. ها، كيف الحال؟ ما شاء الله، مناظر ما شاء الله.